Бүгүнкү күндө өлкөдөгү жарандардын колунда 7618 травматикалык тапанча бар. Өткөн жылы мындай курал менен 6 кылмыш иши катталган. Куралдын бул түрүнөн жараат алгандар оор кесепеттерге кабылып, кээде өлүм менен аякташы ыктымал дешет адистер. Мындан улам өкмөт газ тапанчаларын жүгүртүү боюнча көзөмөлдү күчөтүү зарылдыгын белгилейт. Ички иштер министрлиги бул боюнча атайын мыйзам долбоорун сунуштап, ал парламентте экинчи окууда каралып жатат. Анда травматикалык тапанча колдонуп мыйзам бузгандардын жоопкерчилигин күчөтүү жагы каралган. Окуя болгон жерден табылган окту салыштырып көрүп, кылмышкерди табуу максатында куралды сатып алардан мурда атып көрүп, андан чыккан окту ички иштер министрлигинин гильзотекасында сактоо сунушу айтылууда. Бирок эл өкүлдөрү бул мыйзамдын иштеп кетеринен күмөн санап жатышат. Главная проблема является то, что травматическое оружие это гладоскольное и канал. Эң башкы маселе травматикалык курал жумшак материалдан даярдалгандыктан атылганда анын формасы өзгөрүп кетет. Ошондуктан анын ээсин издеп табуу дээрлик мүмкүн эмес. Менин колумда тармактык комитеттин ушундай чечими турат. Демек гильзотеканы алганда деле адамдын күнөөсүн аныктоо чоң маселе жаратышы мүмкүн. Бул мыйзам долбоорун кабыл алганыбыз менен кийин көйгөй жаралышы ыктымал. Ички иштер министрлигинин өкүлдөрү курал атылган соң окто өзгөчө издер калат деп ишендирди. Мыйзам иштеп кетиши үчүн тапанчаны сатып алып жаткан адам өзүнүн эсебинен атып көрөт экен. Бул үчүн бир октун баасы 30 сомдон 100 сомго чейин бааланары айтылды. Бирок бул боюнча документте көрсөтүлгөн эмес. Мындан улам эл өкүлдөрү мыйзам долбоору чийки иштелген деген пикирди айтышты. Анын үстүнө бул мыйзамды орган кызматкерлери өз кызыкчылыгы үчүн колдонуп кетиши ыктымал деген кооптонуулар бар. Не будет никаких злоупотреблений завтра. Бул мыйзам долбоорун эртеңки күнү орган кызматкерлери кыянаттык менен пайдаланбайт деген кепилдик жок. Кимдир бирөөнү жолдон тазалаш керек болду. Кайсы бир атышууну анын мойнуна илип коюшу толук мүмкүн. Анын актыгын далилдөө да кыйын болот. Себеби гильза ал жерде сакталып калбайт. Биздин өлкөдө кандай гана чырлуу иштер болуп жатат. Ошондуктан бул эки ача пикир жаратууда. Да, я согласен, есть определенный риск того, что есть. Ооба, сиздин айтканыңыз менен макулмун. Бул жерде адамдык фактор ойноп кетиши мүмкүн. Айрым кызматкерлер муну коррупциялык багытта колдонуп кетиши да ыктымал. Бирок бул мыйзам долбоору курал сатууну көзөмөлдөөдө биздин жумушту кыйла жеңилдетмек. Айрым эл өкүлдөрү өлкөдө ок атуучу куралдардын санын тактабай туруп, газ тапанчасы жөнүндө айтуу эрте деген пикирди билдирди. Белгилей кетсек, апрель окуясында 1600 курал элге тарап кеткен. Анын 50% мамлекетке кайтарылып, 800'ден ашуун курал ошол бойдон табылбай кетти. Депутаттар элдин колундагы курал жарактардын саны мындан да кыйла көп болушу мүмкүн дешет. Узакка созулган талаш тартыштан кийин эл өкүлдөрү мыйзам долбоорун экинчи окууда колдоп беришти. Мээрим Ташыбекова, Бакыт Кошалиев, НТС.